Ата-эне, биздин ата-энелерибиз бизди төрөп, өстүрдү, белине 9 ай көтөрдү белинде. Атабыз болсо иштеди, көчөлөп. Бирөө атаңды балким сөккөндүр, урушкандыр, тепкендир, бирок бала чакам деп, балдарым, ушул балам жесин, ушултан балам жесин, салават балам жесин, ичсин, арген балам жесин, ариет балам жесин деп, иштеп, силерге эмне кылып келет? Кийим алып келет, тамак алып келет, жана башка ошол сыяктуу нерселерди алып келет. Бирок бүгүн силер барасыңар дагы, апа, мен мороженое жеймин, ата, мен мындай жеймин, ата, мен мындай кийемин деп ар кандай бир характерлер. Эми жашсыңар, акылыңар өрчөй элек жакшы. Бирок ата-энеге эң жакшы мамиле кылыш керек. Ата-энеге уф деген сөздү айтпашыбыз керек. Ушул нерсени баардыгыбыз билгенибиз менен амал түрүндө кылбайбыз эч качан. Анткени биздин нафсибиз, шайтаныбыз дайыма бизди не кылып турат? Бузуп турат, азгырып турат бизди. Ошондуктан биз ата-энелерибизге жакшы мамиле кылышыбыз керек. Жалаң гана жакшы мамилелерибизди кылышыбыз керек. Кулк мүнөздүүлүгүбүздү көргөзүш керек. Апоо, ден соолугуңуз жакшыбы? Апоо, акыбалыңыз жакшыбы? Апоо, кыйналбадыңызбы? Жумуштан чарчабадыңызбы? Бир жериңиз ооруп атабы? Же оорубай атабы? Дайыма ушинтип акыбалын сурап турушубуз керек үйгө барганда. Буттарын массаждап, колдорун кармала берип, ушул сыяктуу мамилелерди кыла турган болсок, биз рызкыбыздан ойлонбой эле коюшубуз керек да. Аллах Таала биздин рызкыбызды кенен кылып коет. Бейиш эненин тамагынын астында дейт. Аялларды биз сыйлашыбыз керек, урматташыбыз керек. Апаңдын бутунун астына коюп койгон бейиштичи, ошол бутту барып өбүшүң керек, ошол бутту сыйлашың керек, урматташың керек, жуушуң керек, тазалашың керек, ага кызмат кылышың керек, только ушул. Ата-энесин наразы кылган адам өмүр бою кор болуп өтүп кетет. Ошон үчүн адебиңерди оңдогула, кулк мүнөзүңөрдү оңдогула, жакшы мамиле кылгыла ата-энеңерге. Бул жактан жакшы результат чыгарып баргыла. Устазыңардан сурагыла. Могул жер моундай кандай болот? Тамгалар сурагыла, Курандан сурагыла, адептен сурагыла, намаздан, дараттан, бүт бардыгынан сурагыла. Намаздан сөз түрүндө ката келет. Ошол жактардан сурагыла, намазыңарды бекемдеп баргыла үйүңөргө. Бул жака силер ойногону келген жоксуңар. Эс алганы келген жоксуңар. Оң кулак, сол кулагыңар менен угуп алгыла. Ата-энеңер силерди Куран үйрөнүп алсын, адеп акылы оң болсун, жалкоолуктан арылсын деген бир максатта жөнөткөн. Дини адепти уксун деген максатта жөнөткөн. Ата-эне тууралуу акыл назатты уксун деп жөнөткөн. Силер эч убакта ойносун деп. Оюнду биз уюштуруп берип атабыз. Себеп дегенде ушул дин дегенде эле ушул баягы бир бурчка бар эле теспенин кармап туруп субханалла деп болтуруп эле кетчике китеп окуш эмес. Ошондой түшүнүктү берип албашыбыз керек силерге. Дин деген бул жеңил. Дин деген биздин мындай бир пайдабызга, биздин пользабызга мындай айтканда. Кайсы эле нерсе болбосун, дин биздин пайдабызга өткөрүп берет бардык нерсени. Ошон үчүн биз динди бекем карманып жашашыбыз керек.